Саламатсыздарбы, урматтуу YouTube каналынын күзөтүүчүлөрү! Баарыбыздын колубузда телефон бар. Телефонду ар кандай тармактары менен пайдаланабыз. Өзүбүзгө керек болгон ар бир маалыматты өтө тез, так жана туура алуу үчүн эмне кылуу керек? Ал үчүн телефонубуздагы Google Play программасынан төмөндөгү программаны установка кылуу керек. Программанын издөө баракчасына кыргызча же англисче буквалар менен ChatGPT деп жазабыз жана ушул программаны установка кылабыз. Мына, урматтуу көрүүчүлөр, бул жерде биздин программа установка болду телефонго. Эми ушул программаны ачабыз. Ачканда бул программага өзүбүздүн аккаунтубуз аркылуу регистрация болобуз. Мына, урматтуу көрүүчүлөр, бул жерде регистрация болдук. Эми регистрация болгондон кийин бул программа менен өтө жакшы маалыматтарды кеңири алуу үчүн биз программанын менюсуна кирип, эң төмөнкү бөлүгүндөгү аккаунтубузга толук маалыматтарды киргизебиз. Ал үчүн персонализация бөлүгүнө кирип, пользовательские инструкции бөлүгүнөн продолжатьты басып, имяга өзүбүздүн толук атыбызды жазабыз жана ким болуп иштерибизди жазабыз. Кааласак мугалим, кааласак врач, баардык адистикти жазууга болот. Повар, электрик боло берет. Жана бул жерде маалыматты толук алыш керекпи, сиз үчүн эмне кылыш керек, ошол боюнча жазсаңыз болот. Мен толук маалымат деп жазып койдум. Жана эмнелерге кызыгасыз, көбүнчө сизге кандай маалыматтар керек, ошол боюнча жазып койсоңуз болот. Мен сабактын планы деп жазып койдум. Бул бөлүктөрдү толтурган соң экрандан көрүнүп турган птичка бөлүгү менен сиз программаны аягына чыгарасыз. Эми кадимки эле ChatGPT программасына установка болдуңуздар. Бул жерден сообщение жазуу түрүндө, картинкаларды, сүрөттөрдү киргизүү аркылуу, голосовой сүйлөө аркылуу ар кандай суроолоруңуздарды берип, жоопторду алсаңыздар болот. Мисалы, мен кадимки эле өзүмдүн сабактык планымды суроо үчүн натуралдык сандарды 5Е программасы менен киргизип бериңиз деп сурандым. Мына мен сураган маалыматтар толук вариантта келип чыкты. Башкача айтканда, эртеңки сабактын планы даяр. Келип чыккан маалыматты кагаз бетине чыгаруу үчүн кийинки видеолордон көрө аласыздар. Ал үчүн каналга подписаться болуп, каналды күзөтүүнү улантыңыздар.